сада олай садыр мен қарап қой онан ай чырағым лампочкам мен түскөл айыл өкмөтүнөн карамат айылынан мен эркеде иштебейм дегем мен энемин жети үгүзүдү төрөдүм чоң айтым аллага шүгүр бул президенттер келгенде жакшы кетинен кийин айынып кетишет да ушу сен айнып атып сада олой чырагым лампочкам алла өзү иликтеп алат ким жесе өзү кабырда жооп берет дегендин баягыдайы бар дейт баламыз сен ташыгыт гана ашыгыт белиңди бекем бу мына ушу турган элдин баары сенин тууганың мени сегизинчи балам болуп алды мен анан дагы бул жерде жамаат улуттук мамлекет начар иштейт начар эмес мен бир кызым окутканда ушунун башчысы сиздин күйөөңүз жок экенде эки жыл кийинки үч жыл контрактын төлөткөн эмес азыркы замандар тиген аялга ишенбе ал аялдын өзүнүн күрөөсү бар алекимдер киресе жанагы дыйкандар базарда акчалар акча өтөйт да ошонусун билип калган жыл аны четтетти майли эми жаман жакшы сөз уксам даттанат элем өзүңө деп даттанат турганыбыз келди мына даган ушул элдер мен назар кулова гүлнара экан түркістанова оштун кызы болом шакарат деп чоңойгон анан кийин рахмат сада болоюн элдин ыкпалыңыз кызы келди элдин үмүтү сенден чоң белиңди бекем бууп жакшы бизге кылынбай иштеп бер анан мынау депутаттарыңы кичине азайтсаң 75 депутатты эмне кыласың 50 болсо болот молодец все баардык аткарыу депутаттар депутаттар эмне дегиңер эй мына токтогула сада болоюн мына кадимкелерим ар күнде азыр айтасыңар завод фабрикаларды кургуну швейный немелерди көп кетиртилген балдар келип ошол жерге иштесин баардыгы багасың мына куда кааласа сенден үмүтүбүз чоң анан баардыгы дардын айтсын майли сен келдиң бир жакшы билбейм сени шайлангандан мен бактылуу болоюн ырдагым эле келет ырдагым эле келет сада болоюн сага мен узун өмүр чын ден соолук кажыбас кайрат бизге сен 5 жыл эмес түбөлүк президент бол түшпөй кой столдон рахмат учурдан пайдаланып мен президенттин милдетин аткаруучу өкмөт башчы Садыр Жапаров бүгүн Ош шаарында эл менен жолугушууда. Твиттер колдонуучусу Нурсултан Акылбек жолугушууга мугалимдерди мажбурлап чакырганын жазып чыкты. Ал ошондой эле өзүнүн баракчасына премьер-министр тизме деген документтин скриншотун жайгаштырган, бирок мугалимдер кайсыл аймактардан чакыртылганын ачыктаган эмес. Эске салсак, 2 ноябрда Садыр Жапаров Баткен облусун кыдырып, инфраструктуралык объектилердин курулушун көрүп, облустун активи менен жолуккан. Ал өлкөдөгү саясий абал, чек ара маселелери, коронавирус эпидемиясы жана коррупцияга каршы жүрүп жаткан аракеттер тууралуу маалымат берди. Садыр Жапаров 10 январдагы президенттик шайлоого катыша турганын жарыялаган. Булак элдик медиа. Жалал Абад облусунда иш сапары менен жүргөн президенттин милдетин аткаруучу өкмөт башчы Садыр Жапаров эл менен жолугушууда суроолорго жооп берди. Суроо жооп учурунда ал Кыргызстан эч качан Түркмөнстандагыдай болбойт. Айрым саясий күчтөр оозуна алы жетпей ушинтип айтып жатат. Оппозициялык күчтөрдү бийликке тартып жатам деди. 21 октябрда Жогорку Кеңештин депутаты, Атамекен партиясынын лидери Өмүрбек Текебаев парламент шайлоолорду өз убагында өткөрүү маселесин чечип бериши зарыл деп эсептей турганын билдирген. Конституцияны уруп ойнобойлу, элдин талабы деген талапка жамынып, өткөрбөй коюлууда, накта президенттик бийлик формасын жасайлы деген тарап, эгер ошол система кирсе, бизде Өзбекстан же Казакстан эмес, Түркмөнстан болот, Түркмөнстандын парламентиндей болуп, жүгүнүп кол чаап турасыңар. Бар, арабызда жүгүнүп кол чаба тургандар, ийилип кол чабасыңар, келет ал, келип жатат, каалоочулар айтып жатат, эл журт, парламент тандагыла деген эле ал. 3 ноябрда Жапаров Жалал Абад облусунун эли менен жолуккан соң, 4 ноябрда Ала Бука районунун Көксерек жана Көкташ айыл аймактарынын эли менен жолугат. Анан соң премьер-министр Садыр Жапаровдун түштүктөгү кыдыруусун жыйынтыкталат. Булак азаттык.
Милли Аспеков Садыр Жапаровтын Чүй облысындағы шайлоо алдындағы штабын жетектейт. Бул тууралуу Аспеков соц тармактарга жарыялады. Аспековтун айтымында ага Жапаровтын Чүй облысындағы штабын жетектөө тапшырылган. Бүгүн тоо тарапка чыгып кеттим. Эртеңден баштап президенттик шайлоого даярдык көрүп баштаймын. Садыр Жапаров агам шайлоодо Чүй облусун жетектейсиң деп дайындап кетти. Эң негизгиси президенттик шайлоодон жеңип чыгыш керек. Штаб ачабыз, райондорго координаторларды дайындайбыз. Чүйлүк тоо Андар байланышка чыккыла деп билдирген Аспеков. Президенттик шайлоо 10 январда өтөт. Азырынча Садыр Жапаров, Адахан Мадумаров, Бек Турасанов, ошондой эле коомдук ишмерлер Арстан Алай, Кубанч Ороев атсалышканы белгилүү болду. Мелис Аспеков Мекенчил партиясынын мүчөсү. Ал көптөгөн саясий акцияларга жана митингдерге активдүү катышкан. Булак элдик медиа. Өмүрбек Бабановтын 2 октябрда азаттык үналгысында сүйлөгөн сөзүнө Клара Сооронкулова кескин сын айтты. Бул тууралуу Сооронкулова өзүнүн Facebook баракчасына жазып чыккан. Өмүрбек мырза, Атамбаев саясатка кийлигишпейт. Ага ачык жана адилеттүү сот кана керек деген сөзүңүздү унуттуңузбу? Аянтка келет деп айткан дегениңиз калп. Экинчиден, мен парламентаризмди колдойм. Сөзсүз түрдө шайлоо өтөт деп убада бергенсиз. Эми кайра тескери кетиптирсиз деп жазган Сооронкулова. Эске сала кетсек, Өмүрбек Бабанов 9 октябрда Атамбаев жана бир нече саясатчылар менен биргеликте митингке чыгышкан. Булак элдик медиа. Бишкекте спорттогу коррупцияга каршы митинг өтүп жатат. Сүрөт Telegram каналында жарыяланды. Маалыматка ылайык, мамлекеттик дене тарбия жана спорт комитетинин жанындагы нааразычылык акциясына 30 адам катышкан. Алар колдорунда коррупциясыз спорт аталышындагы плакаттарды кармап алышканын көрүүгө болот. Чогулгандар спорт мектебинин директорун кызматтан кетирүүнү талап кылышууда. Булак элдик медиа. Жогорку кеңештин депутаттары жыйынга эртең 4 ноябрда чогулат. Аларча мамлекеттик резиденциясында өтө турган жыйындын күн тартибиндеги маселелер: Борбордук шайлоо комиссиясынын мүчөсүн шайлоо, курулуш тармагындагы айрым мыйзам актыларына өзгөртүүлөрдү киргизүү боюнча мыйзам долбоору, суу биологиялык ресурс, аквамаданият жана балык чарбасын колдоо жөнүндө мыйзам долбоору, балык чарбасын өнүктүрүү боюнча мыйзам долбоору. Булак бара келди. Бүгүн 3 ноябрда Ош шаарында президенттин милдетин аткаруучу өкмөт башчы Садыр Жапаров эл менен жолугушуп жатат. Бул тууралуу Турмуш басылмасынын аймактык кабарчысы билдирди. Маалым болгондой, жолугушууга келгендердин бири Өзгөн районуна Курман Козулушовтун өкүл баласы аким болгонун билдирди. Айланайын Садыр балам, сен акимдерди акчасы жок, коррупциясы жок жумушка алып жатабыз деп жатасың. Мен Өзгөн районунан келдим. Өзгөн менен Каракулжанын акими тааныш тамыр аркылуу эле алмаштырылды. Өзгөнгө Зулушовтун өкүл баласы аким болуп келди, деди ал. Садыр Жапаров жаңы дайындалып жаткан кадрлар 2-3 айлык гана кадрлар экенин айтты. Реформадан кийин бардыгы комиссияда каралып чечилет. 3 ай күтүп туруңуздар, деди ал. Өзгөн районунун акими болуп 21 октябрда Руслан Мейматкулов дайындалган. Булак Турмуш кежи. Биримдик саясий партиясына золотой мандат деген түшүнүк болгон эмес. Бул тууралуу 4 октябрда өткөн шайлоодо аталган партиядан талапкер болгон парламент депутаты Төрөбай Зулпукаров Facebook баракчасына жазды. Ал интернетте тарап жаткан биримдик партиясынан талапкер болгондор бийликке келбей калдык, берген акчаны кайрып бер деп Зулпукаровко талап коюшууда деген маалыматтарды четке каккан. Биринчиден, туура, шайлоо кампаниясы каржы маселесиз өтпөйт. Бирок бизде шайлоо учурунда каржы маселесине аралашкан менде мүмкүнчүлүк дагы болгон эмес. Талапкерлер партиянын жалпы чыгымдарын төлөдү. Ар бири өз моюнуна алган. Төлөмдөр банк аркылуу жүргүзүлүп, алардын отчёту БШКга толук берилген. Экинчиден, биздин партиянын талапкерлеринин арасында золотой мандат деген түшүнүк болгон эмес. Ар бир талапкер өзүнүн бөлүнүп берилген округдарында каржы маселесинде моюнуна алып, айрым жерлерде бири-бирине жардам беришкен. Менин жеке өзүмө золотой мандат үчүн деп бир дагы талапкер кайрылган эмес жана шайлоодон кийин каржы боюнча жаныма келип, дооматта калышкан жок, деп жазган ал. Белгилей кетсек, 4 октябрдагы шайлоодо биримдик мекеним Кыргызстан, Кыргызстан, бүтүн Кыргызстан партиялары 7% босогодон өткөн. Шайлоонун жыйынтыгына нааразы болгондор партиялар 5 октябрда митингге чыгып, нааразычылыкка уланган окуялар башаламандык, саясий кризис жана бийликтин алмашуусу менен аяктаган. Башаламандык болуп жаткан күндөрү БШК шайлоонун жыйынтыгын жокко чыгарган. Булак репортер кежи.
Бишкекте акшы долларынын баасы бир катар банктарда 84-80 сомго чыкты. Мындай курс валюта кежи порталында көрсөтүлгөн. Дүйшөмбүдө эртең менен долларды 81.72 сомдон сатып алып, 81.9 сомго сатып жатышкан. Ошол эле күнү кечинде курс тездик менен өсүп 83 сомго чыккан. Ал эми бүгүн 3 ноябрда эртең менен Америка валютасынын баасы 82.87 сатып алуу жана 82.87 сатуу болуп турган. Бишкек убактысы боюнча саат 13:30 карата доллардын курсу сатып алуу 83.73 84.80 сом, кайра сатуу 84.13 83.9 сом. Булак спутник кежи. Эртең 4 ноябрда Аларча мамлекеттик резиденциясында жогорку кеңештин кезектеги жыйыны өтөт. Анда борбордук шайлоо комиссиясынын мүчөлүгүнө Акылбек Сариевдин талапкерлиги каралат. Жогорку кеңештин конституциялык мыйзамдар, мамлекеттик түзүлүш, сот укуктук маселелери боюнча комитети Акылбек Сариевдин талапкерлигин жактырып, пленардык жыйындын кароосуна жиберген. Ал Өнөгүү прогресс фракциясы тарабынан сунушталды. Сариев 16 октябрда кызматтан кеткен Атыр Абдрахматованын ордуна барат. Акылбек Сариев 2010-жылы БШКнын төрагасы болгон. Парламенттин 4 ноябрдагы жыйынында мындан тышкары курулуш чөйрөсүндөгү айрым мыйзам актыларына өзгөртүү киргизүү, аква маданият, балык уулоо, суу биологиялык ресурстарын коргоо жөнүндө мыйзам долбоорлору, балык уулоо туризмин өнүктүрүү чөйрөсүндөгү мыйзамдар талкууланат. Булак Марал ФМ. Ички иштер министрдин баңгизаттарды мыйзамсыз жүгүртүүгө каршы күрөшүү кызматы тарабынан жүргүзүлгөн атайын ыкча мийликтөө жана тергөө иш чараларынын натыйжасында 1 ноябрь күнү болжол менен саат 17:00 чамаларында Чүй облусунун Сосновка постунан шектүү катары 1994-жылы туулган жаран кармалып, ага өздүк тинтүү жүргүзүү учурунда жанынан 700 граммды түзгөн зат табылып алынган. Соттук химиялык изилдөөнүн корутундусунун негизинде алынган каражат гашиш баңгизаты деп аныкталган. Баңгизат каражаттарын психотроптук заттарды жана алардын аналогторун сатып өткөрүү максатында мыйзамсыз даярдоо беренеси менен көрсөтүлгөн белгилер менен сотко чейинки өндүрүш иштери жүргүзүлүүдө. Белгилей кетсек, 700 грамм гашиш болжол менен 2800 дозаны түзүп, кармалган баңгизаттардын партиясы Көмүскө базарына кирип кетсе, республика аймагында 3000ге жакын жаштар баңгизаттарга көз каранды болуп калмак деп билдирет Ички иштер министрдин баңгизаттарды мыйзамсыз жүгүртүү каршы күрөшү кызматы. Булак элдик медиа. Милиция көчөдөгү адамдарга кол салган эркек кишини издеп жатат. Окуянын видеосу соцтармактарга жарыяланды. Чүй облустук ички иштер башкармалыгы билдиргендей, окуя 2 ноябрда саат 22:00 чамасында аэропортко барчу жолдогу Манас айылында болгон. Азия түспөлүндөгү белгисиз адам эч себепсиз адамдардын аркасынан кууп, аларды колундагы буюм менен чаап баштаган. Анын кесепетинен бир адам жабыркап, ооруканага жеткирилген. Шектүү белгисиз унаага отуруп качып кеткен. Аталган факт ээн баштык менен катталды. Учурда Сокулук райондук ички иштер башкармалыгынын кызматкерлери видеодогу адамдын өздүгүн аныктап, кармоо боюнча ыкчам иштерди жүргүзүп жатышат. Булак Баракелди. Чүй облусунун Кемин районунун Алмалуу айылында тайказандын ачылышы болуп өттү. Бул тууралуу аймактык кабарчы билдирди. Иш-чаранын уюштуруучуларынын бири Алтынбек Кабаевдин айтымында, Алмалуу айылында буга чейин көкбөрү ойной турчу тайказан болгон эмес. Тайказанды стандартка ылайыктап жасадык. Көкбөрү ойной турганга атайын 2 гектар жер берилди. Иш-чараны мен жана Тилек Кийизбаев, Кенжебек Жаналиев болуп уюштурдук. Бизге айылдан Эркин Исеналиев аттуу жигит демирчи болду. Оюн жогорку деңгээлде өтүп, ага Кемин районунан келген командалар катышты. Калыстык кылууга Чүй районунан Руслан аттуу жигитти чакырттык, деди ал. Оюндун жыйынтыгында 1-орунду жеңген Кайыңды командасына 20,000 сом сыйлык тапшырылды. 2-орунду Карабулак командасы, 3-орунду Бешеке командасы, 4-орунду Алмалуу айылынын командасы жеңип алды. Булак Турмуш кежи.